Құрметті Садыр Нурғожоевич, Қазақстанға келгеніңіз құтты болсын! Сайландыңыз. Қырғыз халқы сенім көрсетті. Туған қырғыз халқының болашағы үшін еңбегің табысты болсын, денсаулығың мықты болсын. Екі елдің арасындағы қарым қатынас жөнінде көп шаруалар істелді, талай келісімдерге қол қойылды. Стратегическое партнерство деген, союзничество деген, соның бәрін жандандыру керек та. Жаңа Қасым Жомарт Кемелұлыменен әңгімелерің жақсы өтті екі жақтан. Болашақта қолдан келген бәрін біз істейміз. Әр уақытта елдің іші тыныш болса, барлығы болады. Тек қана табыс, жақсылық тілеймін. Рахмет, ардактуу Нурсултан ага. Мен сиз менен көрүшүп отурганыма бүгүн кубанычтамын. Сизди мен баардык өлкөлөрдө, Орто Азия же Азия өлкөлөрүндө эмес, дүйнө жүзүндө аброю бар, өзүңүздүн ордуңуз бар саясатчы, бедели бийик саясатчы катары сыйлаймын. Сиздин эмгегиңиз казак менен кыргыздын достугунда, карым катнашында ушундай ынтымакты бекемдеген, жол салган адамсыз. Муну кыргыз, казак, бүкүл журт билет, сыйлайт сизди. Дайыма мындай казак менен кыргыздын ортосундагы мамлекеттердин биргелешип иштөөсүн, анын ичинде ушу биздеги Кыргызстанга кыйынчылык мезгил түшүп калганда сиздин жардамдарыңыздардын баардыгын кыргыз эли унуткан жок, унутпайт мындан ары. Дайыма ушул биргелешип, казак, кыргыз бир тууган болуп, мындан ары мамилени чыңдоого биз дайым даярбыз.